күнүмдүк турмушка керектүү нерселерди сатып алып чек чогулткан урмат асаналиев ноутбук утуп алды алгачкы жол ойноп ондон ашык билеттен ийгиликке жетишкенине қуанып, бүгүн байгесин алғаны келді. күнүмдүк колдонгон каражаттардан ошо элге кайрылат элем ошо чек талап қылып, чек алгыла мага окшоп может бир нерсе утуп каласыңар 2023- миң жылдын көп күттүргөн чек талап кылып байге утуп ал лотереясынын биринчи этабындагы смартфондун жеңүүчүлөрү өз байгелерин алышты лотереянын бул жолку этабында бир миң бир жүз отуз эки адам жеңүүчү деп табылды байге уткандар көп болгондуктан белектер кезеги менен берилет эми бактылуу адамдарга айфон он төрт андан соң чет өлкөгө жолдомолор жана электромобилдер тапшырылат где то эки жүздөй билет топтогом ошо смартфон утуп алдым аябай кубанычтабыз эми бул смартфон эле негізі негизи бул кыргыз өлкөбүзгө дагы чоң салымы болот деп ойлойбуз себеби бүт налогтор менен кыргызстандагы бүт мисалы коргонуу министрлигине мисалы пенсионерлердин айлыктарына ошол салымдар кошуат ошон үчүн бул кыргызстандын өнүгүүсүнө чоң салым кошуп деген ойдомун куттуктай салык кызматы байгелерди тапшырууда жеңүүчүлөрдүн бирин да унутта калтырбайт ар бири менен байланышып байгелерди тапшыруу күнү жана убактысы такталат эскерте кетсек утуштар жыйырма алтынчы июндан биринчи июлга чейин өткөрүлгөн ар бир жаран товарларды жана кызматтарды сатып алып атканда чекти талап кылыш керек Бұл эң ең негизгиси дагы чекти талап кылып байгени утуп алуу эмес бул өзүнүн жарандык укугун коргоо анткени ар бир товар сатып алып атканда жаран а, чек талап қылса, бұл чек расмий түрүндө документ болып саналат Кейінке ұтыштар 25 декабрдан 30 декабрға чейін өтіт. Анда Бішкектен 10 батерден 11 электромобилден, чет өлкөгі 4, 4 жолды мұнын, 521 iPhone 14, 519 смартфондын, 158 ноутбуктың жана Дайсан маркасындағы 21 фендин эйлері анықталады. Лотереяға қатшу үчін салық чек тіркемесін жүкті алып, қаттоудын өті жана андан соң бұл тіркеменің жардамы менен товар же қызматтарды сатуалуд мектептерді сканерлеу жетіштіу. Элиза Нұрматова, Руслан Сабатаров, Фалатов, 24.